Токто, тууганым, бир мүнөт токтоп кой. Ушул видеого лайк басып, таратып, колдон келсе дуэт кылып бер, сенден сураныч. Мага мына ушундай комментарий келди. Видеону дуэт кылайын десем, култап койгон экен. Жөн эле мындай эле көргөзүп берейин, тууганым. Саламатсыздарбы, урматтуу Санкт Петербург шаарындагы жердештер! Биз дагы Санкт Петербург шаарында жүрөбүз, лечение алып, реабилитацияга келгенбиз бул жака. Мындан 3 ай, 4 ай мурун Москвадан дагы реабилитация, лечение алып бүттүк. Анан Москва кымбат болуп, бул жака келдик. Азыр бул жакта аябай квартира проблемасы оор экен, квартира табыш кыйын экен. Мына балдар менен эч жерге киргизбейт экен. Квартира боюнча жардам берсеңиздер болот. Квартира боюнча ким жардам берсе, аябай ыраазы болот элек. Биздин карта номерибиз мына: 4817 7602 8356 1458. Ушунча көрүп отурдуңуз, сизге чоң рахмат. Обязательно лайк басып, досторуңуз комментарийге жазып, болушунча видеону таркатып берген, жардам берип коюңуздар. Мусулман бир туугандарым, роднойлор, жигарлар, силерден поддержка күтөм. Эжекебиз экен, өзүбүздүн эжекебиз, эки баласы менен ооруп, эки баласы ооруйт экен. Ушинтип Москвадан лечение кылдык дейт, Питерге барыптыр, аябай жардамга муктаж экен. Эгерде колуңуздардан келсе, 5 сом, 10 сом, 50 сом, эч кандай жардам бере албасаңыздар, туугандар, жок дегенде видеону таратып, биздин момун мусулман бир туугандар көргөнү бир шарт түзүп бериңиздер, болушунча таркатып бериңиздер, сиздерден сураныч. Колуңуздардан жок дегенде ушу дуэт кылып, аны муну кылып таратып бериш колуңуздардан келеттир. Колунда бар инсандар, бай инсандар, миллионер инсандар, ушундай жардамга муктаж болуп турган инсандарга жардам берсеңиздер, буюрса, сиздин 1 миллион акчаңыз 2 миллион болуп кайтат. Анткени кимге жакшылык кылсаң, ал нерсе эки эсе болуп кайтат го. Колуңуздардан келишинче жардам кылып коюңуздар. Ассалому алейкум, мусулман бир туугандарым! Мен сиздерди сыйлайм, урматтайм, уят кылбайсыздар. Болуш, кудай кааласа, бул эжекебизге жардам беребиз. Санкт Петербург шаарында кимдир бирөө болгон болсо, ушул эжекебизге жок дегенде квартирасын төлөп бере албасаңыз дагы, квартира таап берип койгонго аракет кылып коюңуз. Буюрса, бул жерде мусулман бир туугандарым жардам беришет, колдон келишинче баары жакшы болот, кудай кааласа. Кимдир бирөө жардам кылган болсо, Аллах сиздерден ыраазы болсун, эки дүйнө бактылуулук каалайм. Жамандыкта көрбөңүздөр, ар дайым жакшылыктардын үстүнө жүрө бериңиздер. Аман болуңуздар, туугандарым.